Урматтуу, кереметтүү Ала Тоону мекендеген кыргызстандыктар, мен сиздерди келе жаткан 2024 жаңы жылыңыздар менен чын дилден кызуу куттуктаймын. Эң оболу, агартуу майданында эмгектенип жаткан эже агайларды, мекен сакчылыгында турган жоокерлерди, элдин саламаттык сакчылыгында турган дарыгерлерди, элге насаат айтып, алкыш айтып, жол көрсөтүп турган карыяларга жана ак элешек энелерге, ошондой эле кажыбас кайраттуу жаштарга, мекенибиздин өсүп өнүгүшүнө салым кошуп жаткан, жаңы багыттарды баштаган өкмөт жетекчилерине жана да баардык кыргызстандыктарга каалоом: бар болгула, дайыма бирдикте, ынтымак ырашкерликте болгула. Элибиз үчүн, жерибиз үчүн, мекенибиз үчүн дайыма биримдикте болуп, элдин өсүшүнө өз салымыңарды кошкон инсандардан болгула. Айрыкча жаштарга айтаарым: акырында гүлнөт күлүк күндө, туйлайт дейт тулпар тушунда, турмушка өчпөс из калтыр туягың бүтүн учурда. Элибиз өркүндөп өссүн, жамандык болбосун, дайыма асманыбыз ачык, тынчтык болуп, ден соолук бекем болуп, ар бир үйдө жакшылыктын жышааны жүрүп турсун. Бар болгула, мекендештер, бир болгула, дайым жакшылыкта болгула.